Бүгүнкү биздин мектепте «Бир адамда бир китеп» акциясы жүрүп жаткандыгына байланыштуу өзүмдүн алып келген китебимди китепканага тапшырып, Кесексары Исаковдун «Сөз кадыры» деген эң сонун китебимди тапшырып, кийинки кезекти Айдайдан күтмөкчүмүн. Саламатсыздарбы! Шаарбек Нурбаев орто мектебинде 23-апрель китеп күнүнө карата «Бир адамдан бир китеп» аттуу акция уланууда. Бул иш чарага сиздер дагы активдүү катышыңыздар. Мен дагы бүгүн Омор Султановдун «Жан берели сүйүүгө» аттуу китебин белекке алып келдим. Бүгүнкү кезегимди химия сабагынын мугалими Алыбаева Айгүлгө узатамын. Саламатсыздарбы! Шаарбек Нурбаев атындагы орто мектебинде «Бир адамдан бир китеп» аттуу акция уланып жатканына байланыштуу мектеп китепканасына Касымалы Жантөшевдин «Каныбек» аттуу роман китебин белекке алып келдим. Кийинки кезек.